Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы катталуучулар. Мына мынтип биз Камболоттун атын Красный Маяктан, туугандар, сиздерге эфир кылып чыгарабыз. Чыгарылышта ушул ат сатууга чыгып атат. Карагер аттын маалыматын алып, сиздерге арзан баада ат издегендер ошо арканкы эки туягы ак туяк аттын мүнөздөмөсүн алып, туугандар, сиздерге берели. Камболот, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысыңбы, Камболот? Жакшы, өзүң кандай? Тынчсыңбы? Ден соолугуң жакшыбы? Кудайга шүгүр. Тынчсыңбы? Кудайга шүгүр. Өзүң, иштериң болуп атабы? Секин алып атабыз, кыбырып атабыз эл Өзүңбү? катары. Ооба, мына дыйканчылык. Дыйканчылык. Ооба, мына. Жүгөндөр хам мода эмес, мына бүтү мода эмес мына. Кыскасы, аттын Турушу короодон жетелеп чыгып эле кыласың да. Сразу. Маалыматын берчи эми. Маалыматы жаш Аттын улагы боюнча кандай? эки асы. Жаш боюнча Жаш айтайын, эки асы. эки асы. Улагы өтө күчтүү. Күчтүү атпы? Өтө күчтүү. Просто арыгыраак болуп калды. Эмнеге арык болду? Кандай, быйыл чабылды көп? Быйыл кичине сакоолоп, сакоолоду, действительно эле. Мына жакын ортодо эле сакоолоп, кичине болуп, ошого арыктап кетти. Болбосо Саколсун жарып улагы чыкты уже? Жарып чыкты. Жарып чыгып, сакайып калды. Айттым го, улагы 100% гарантиясы менен. Улагы жакшы. Өтө катуу жакшы ат болчу бул. Просто сакоолоп калды. Ошого эле бир айда ушундай арыктап кетти да, бир ай болду ошо ону болгондочу. Сакоолоп жарылганына. Эми мында азыр оңолуп баратабы? О, оңолуп баратат мына. Кадимкидей курсак башы. Бир багы берсе ат да. О, вообще күчтүү болот. Бою я мына чоң. Бою да чоң экен да. Канча чыгат бою? 1.60тан, 1.65тен бийик да, кудай кааласа мына. Жанына баралычы. Так, бийик. Ат бийик экен. Бийик, бийик, чоң ат. Чоң ат экен. Просто арыгыраак болуп калды азыр. Ошол эле. А так мындай немеси жакшыбы? Дене мүчөсү, туяк. Жакшы, путу, колу, ден соолугу ушу кичинекейинен баштап чабылып жүрөт эми. Пыштысынан баштапчы таза. Таза ат. Ошо бир ай болуп калды, кичине сакоолоп, кичине арыктап кетти, ошол эле. Калыптыр да. Болбосо дыңк болчу бул. Үйүрү барбы? Үйүрү хам бар. Үйүрү да бар. Ооба. Жакшы ат. Бастырчы. Тарбиясычы? Келген резасон, айтам го, келген. Улагына чабылып жүргөн. Азыр ам ушу аруак боюнча деле ойнойт. Жеңилдиги жеңил, а? Жеңил, вообще жеңил. Ушу айтам, аруак боюнча деле. Секирем деп турат. Ама атты бир багууга Багуу. жайкы жемин бере берсе, Карат кеткен. Шамал. Шамал. Бияка дагы. Шамал да. Өтө мына. Просто айтам, кичине сакоолоп калып, ошого эле ушундай болду. Болбосо, о, бул зыңк. Чучугун толтурсаң, ат Вообще эме. Камчы көтөрө албайт жаныбар. Вообще секирип ойноп турат. Дыханиясы жакшы экен, а? Жакшы, кудай кааласа, жакшы. Кичине айттым го, кичине грипп болуп калды ошол эле да. Ошол эле Сако экен да. дейбиз, гриппти алды элечи. Адам кандай грипп болсо, ошондой болот бул деле. Тиштерин, Ооба. араларын көрүп коюңуздар. Баасы кандай болот? Эми баасын жакын эле коем. Базар баасын эле. 200 000 кеми бар. Аз маз 200 кеми 000. бар. Ооба. Үйүр Үйүргө бар. алып кое берсе болот. Улагына багып туруп, быйыл мына улак деле сезон бүттү окшойт. Быйылдан кийинки күзгүгө от таптап. Жоош болот. Жоош, жоош, колго эми өтө жоош. Чапкан болсо, любой жерге кирип чыгышына конкретный Гарантиясы гарантиясы бар. менен, ооба. Баскандары хам жакшы мына, жолго Бастырчы. баскандары. Оңго солго бурчу кан болот? Кадимкидей. Оңго солго эч Наракы. эч ким нааразы болбойт. Айттым го, Кара ат. өтө. Э, буну баксаң, өмүрү Камчы башкача көтөрө өзгөрүп албайт. кетет да бул, а? Ооба, семирген болсо вообще бөлөкчө болот. Башкача болуп калат. Сүрөт болуп калат, сүрөт. Картинка. Картинка, а? Хая! Карачы. 200 Камчы миң көтөрө дедимби? албайт. 200 000 кеми болот, аз маз 2300 кеми болот. доллар экен да. Ооба, арзан. Жазып коюңуз. Зато бирок ден соолугу жакшы, ичип жеши жакшы. Кичине грипп болуп калды, ошол эле. Ошол эле. Ооба. Прям От души бирок. таптаза. Таза. Путу колу таза, гарантия. Бир чаап койчу. Жеңилдигин мына байкап коюңуз. Жаныбар. Ооздору Чукайт экен, э? Э, ооздору хам жумшак, э. Жакшы. Айттым го, Жакшы сон. чукайт. Просто кичине грипп болуп калды, ошого эле ушундай кыйналып калды. А, болду. Үкөлдөп аягында эле, кудай кааласа, сакайтып койдук. Мына жал деле сапсын нөл экен. Нөл, нөл, эчтеке жок жалда. Эчтеке жок. Болду анда, Камболот, соодаңа берек болсун. Рахмат сага дагы, ишиңе ийгилик. Чоң рахмат.